Парламентке таза адамды шайлагын, акча берсе, акчаларын албагын. Кокус шайлап, күмөнү бар адамды, эл алдында уят болуп калбагын. Эч убакта өз мекенин сатпаган, эч убакта жемкорлукка батпаган, ар убакта таза адамды шайлагын. Эл жериңдин карегиндей сактаган, эл алдында милдетиңди сен сезгин. Элим деген талапкер деп сен чечкин. Таза ниет, тунук акыл ой менен баарын тактап, жети өлчөп бир кескин. Ушул турган, ушул мекен, ушул эл, өз колунда Ала Тоодой ушул жер. Тандап туруп талапкерди эл деген, анан гана эл алдында добуш бер. Кыргыз деген улуу мекен, улуу эл, өз колунда Ала Тоодой улуу жер. Тандап туруп таза адамды эл деген, анан гана эл алдында добуш бер, добуш бер.